Ассалому алейкум, достор! Бүгүн силерге мен дагы бир уникальный проект көрсөтөм. Бул проектте биз кантип акча таба көрсөтөм. Биринчи бул жерде регистрация кылабыз, достор. Сайттын аты Такси Мони деп аталат. Бул жерде «Начать» дегенди бассаңар, достор, өзүңөрдүн ошол данный ларыңарды толтуруп, Париж деген жерине Москва дегенди жазып, «Я согласен» деп туруп, достор, «Регистрация» деген басабыз. Анан ошол же болбосо могул социальный сеть терден кирсең дагы боло берет. Азыр мен өзүмдүн аккаунтума кирем, достор. Так, бул жерде кантип иштесе болот, достор? Бул жерде биз такси сатып алышыбыз керек, достор. Мына, азыр кирдим мен аккаунтума. Бул жерде такси сатып алсак, достор, ошол такси бизге доход алып келет, акча. Мына, достор, азыр мен деле асли бир күн алдын регистрация кылдым. Бул жерде бул, так, азыр, достор, өзүм да жакшы түшүнбөй атам бул сайт, бирок алдын рекламада көргөн элем, достор. Бул сайт уже 390 күн иштейт. Бул жерде такси сатып алсаңар, достор, таксинин азыр наркын өзүңөр көрөсүңөр. Магазинден дагы сатып алсаңар болот экен, түрлүү эмне кааласаңар, достор. Ошол таксини сатып алсаңар, мисалы, 1000 сомго сатып алсаңар, ошол такси силерди 2 ай ичинде актайт өзүнү, 1000 сом кайтарып чыгарып аласыңар. Кийин каждый 2 айда силерге, достор, 1000 сомдон келе берет. Если бул жерде 20 000ге сатып алсаңар таксини, ошол 2 айда ошол акчаны актап, кийин дагы өзүңөргө чистый акча келе берет, достор, 2 айда 20 000ден. Бул жерде, достор, мына цена ларын көрсөңөр, өзү астына жазып койгон канча акча алып келишин айына. Булар эң арзан машиналар, достор, 199, айына 44 рубль алып келет экен. Honda Солярис болсо 114 рубль айына. Бул жерде, достор, эң кымбат машина 72 000 турат. Бул машиналарды бир эле адам эмес, уже көп адам сатып алган. Бул сайтты популярдуулугуну тесттен көрсөңөр болот, достор. Бул азыр эң популярный сайттардын бири. Мына, достор, 79 000 турат экен, почти 70-80 миң. Бул, достор, айына 33% алып келет. 25 000ден айына ала бересиңер, достор. Бирок ошол 3 айдан кийин, ошону актагандан кийин, силерге каждый месяц өзүнөн өзү 25 000ден сайт силерге төлөп берет, достор. Бул жерде анан без вложенияда эле иштесеңер болот, достор. Биринчи кирсеңер, бонус берсе керек өзү бир автомобиль, ошо менен деле өнүксөңөр болот. Ошодон акча үйүп, кийин дагы чоңураагын сатып алып, бул жерде анан дагы издеп көрсөңөр, достор, серфинг сайт деген бар. Мына, Кликс дегенге кирип, достор, «Начать зарабатывать» дегендер бар, достор. Бул жерде досторуңарды чакырсаңар деле акча иштесеңер болот. Акча иштештин түрү көп, достор. Өзүңөр деле кирип көргүлө ушул сайтка. Мен деле бүгүн регистрация кылып, ошол сразу каналга чыгарып коеюн дедим, силер көргүлө деп. Бул сайт, достор, төлөйт. Мен кечээ проверкага 10 рубль чыгарып көрдүм, достор, келет экен, сразу келет, достор. «Вывод» ду бассаңар, достор, бул жерде моментальный келет, резкий келет. 24 саат, 25 саат дегендер жок. Бул жерде чыгардың, резкий келет, достор. Бул проекттерди эмнеге адамдар сүйөт, достор? Бул проект себеби, мисалы, 3 айда өзүн актагандан кийин силерге өзүнөн өзү воздух тан акча келе берет да, достор. Ошол каналга жазылгыла.